Çakan jana sınık bolsa dagı bul selkinçekti tebüü üçün ertel keç baldar gezeke turup kalışat. Жергиликтүү тургундар балдарыбыз ойносун деп өз күчтөрү менен жасап алган бул чакан аянтчадагы жакынкы күндөрү түбү орду менен жок болчудай. Себеби бул жердин айланасын тосуу үчүн мамычалар орнотулуп, курулушка даярдыктар башталды. Могу жерде биз үй курабыз, 9 кабат үй. А биз айттык, эмне себептен биз биздин жителдер тегеректе турган үйлөр макулдугубузду берген жокпуз. Бу жерде элдер эс алат, бала бакыра ойнойт, энелер балдарынан келет. Бул парк жалгыз эле биздин үйгө таандык эмес, бул парк бүт 8-чи микрорайонго таандык. Чындыгында бул жер 8-чи кичи райондогу жалгыз жашыл аянт. Кечке жуук ата-энелер балдарын ойнотуп келип, таза абада сейилдешет. Бактар куурап калбасын деп тургундар өзлөрү кезектешип сугарып, аянтты дагы тазалап турушат. Жергиликтүү тургундардын айтымына караганда, дал ушул жердин астында бул үйлөрдү туташтырып турган коммуникациялык системалардын бардыгы жайгашкан. Эгерде кандайдыр бир ушул жерге курулуш курулуп кала турган болсо, анда айланадагы 8 көп кабаттуу үйлөрдүн тургундары толук бойдон жарыксыз, суусуз жана жылуулуксуз калышы мүмкүн. О праве частной собственности на земельный участок 12 соток земли. Ал эми жер тилкесине мыйзамдуу ээлик кылган компаниянын өкүлүмүн деп өзүн тааныштырган Рустам Исаевдин айтымында аймактан 12 сотка жер мындан көп жыл мурда эле жеке менчик жер катары бөлүнүп берилген. Жер тилкеси тууралуу кызыл китеп, курулушка уруксат берилген топографиялык тасмасы дагы бар. Красную книгу все знают, как выдается. Это мэрия выдала, потом у нас есть госрегистрация. Кызыл китеп бар, мэриядан берилген, мамлекеттик каттоодон дагы өткөнбүз. Жер тилкесине байланыштуу эмне документ керек болсо, ошонун баары биздин колубузда турат. Курулуш кылса болот деген топографиялык тасманы жаңыртып коюла деген, биз аны да кылдык. Бишкек шаардык экотех инспекциясы берген маалыматка ылайык, 2010 жылы бул жер тилкеси жеке менчик катары кайсы бир курулуш компаниясына берилгендиги анык, бирок белгисиз себептерден улам курулуш башталган эмес. Бишкек архитектурасынан алышканда уруксат кагаздары макулдашылган. ПДП боюнча баягы көп кабаттуу үйлөр салынчу жер болуп эсептелинет. Бирок өзүңүздөр билгендей эле ал жер жалгыз ошо 8-чи кичи райондун балдар ойноп турган жер болуп эсептелинип атат. Биздин көз караш боюнча ал жерде эми көп кабат салганга болбойт деп эсептейбиз. Анан азыр эми териштирүү иштери жүрүп атат. Ошону мыйзам бузуулар боло турган болсо, биз архитектурага кайрылабыз, ошол жазылган берилген документтерин жокко чыгаруу боюнча. Ушул тапта талашка түшкөн жер тилкеси боюнча тиешелүү тараптардын катышуусунда териштирүү иштери башталды. Анын жыйынтыгы менен 7 жыл мурда курулушка уруксат мыйзамдуу берилгенби же жокпу, жер кимге тиешелүү болот, толук аныкталып чыгат. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.